Дагы, ө, мина, бишкек шарында маселелер өтө көп менден дагы мына журналисттер бишкек шаарынын элдери аны абдан жакшы билишет баарыбызга тийиштүү маселелер көйгөйлүү масеее өтө көп бирок мен келип бүгүн баарын чечип коем деп айтсам мен анда жалганчы болуп калам ал туура эмес ошон үчүн менден мурдакы мэрибиз айбек жунушалиев иним өзүнүн концепциясын программасын шаардык кеңешке киргизген экен бирок мен өзүм жаңы көз караш менен карап менин дагы жаңы келген адам катары өзүмдүн ойлорумду сунуштарымды киргизейин деп азыр конкреттүү чараларды ошо киргизген программа беш жылдык программа болсо мен эми беш жыл деген өтө көп убакыт да бишкек шаарында беш жыл бизди күтүп отурбайт биз отуз жылдан бери жүрдүк да айтабыз бирок көп маселелер чечилбей бүтпөй келген маселелер бар да бирок эл сөзгө эмес ишке ишениш керек өз биздин жасап аткан ишти өз көзү менен көргөндө гана эл ишене баштайт да ошон үчүн мен ошол иш чараны азыр өзүм бир жылда кыла турган ишти мен бөлүп чыктым именно кайсы приоритетный багыттар менен иштесем ушуну бишкекте ушул жылдын ичинде ишке ашырсам деген ой пландарды түзүп программаны жазып чыктым мунун эң биринчи мына көйгөйлөрдүн бири кыш келген сайын эле бизде мына смог маселени биздин шаардыктар көтөрөт да мына түтүн каптайт анан мен дагы шаардын тургуну катары мен дагы ошол маселени такай айтам да биз ошо смог башталган күнү эле жөнді смог жөнүндө сүйлөп анан комиссия түзүп анан бир эч бир бул эмне болот кантип чечилет причинасы эмне экенин толук бир толук кандуу жооп ала албай келгем да мен д шаардын гражанини катары да эң биринчи маселелерди мен ушуга көңүл бурайын деп чечтим смогту мына азыр өкмөттүк комиссия түзүлгөн экен мага чейин ошо өкмөттүк комиссияда шаардын мэри төрагасы болот экен комиссиянын председатели экен жети сегиз министрликтер кирет экен мен келер менен ошол комиссияны чогулттум алардын астында да комиссиянын мүчөлөрүнө дагы министрликтер дагы да, ушундай сунуштарымды айттым биз элге чече ә, ала турган нерсени жасай турган нерсени ачык айтышыбыз керек канча процент загрязнение канча болуп атат смогтун причинасы эмнеде удельный веси канча тэц канча процент автотранспорт канча проценти жана кара кеченин көмүрү частный үйлөрдөн чыккан түтүндөр причинасын удельный весин определить этели ошонун чечүүнүн жолдорун биз элге айталык мына быйыл муну он беш процентке азайтабыз эмки жылы жыйырма процентке наркы жылы элүү процентке беш жылдан кийин же мынча жылдан кийин смок маселесин чечебиз деп биз элге ачык айтышыбыз керек деп мен ушундай комиссияда өзүмдүн сунушумду айттым анан ошол жерде чечүүнүн иш пландарын түзөлү дедик баардык нерсе элге ачык болуш керек биз жасайбыз анан муну карап атабыз деген мындай сөздөн алыс болушубуз керек да жасаган нерсебизди ачык болуш керек ошон үчүн жакын арада бул план мероприятияны биз жасайбыз ошондо ушул маселени смог маселесин экология маселесин мен өтө көңүл бурайын деп чечтим бул биринчи багытым экинчи багыт эң бизге көйгөйлүү багыт бул свалочный полигон 30 жылдан бери ушул свалка маселесин чече албай келе атабыз да ушул свалочный полигонду буйруса бир бир эки үч айдын ичинде биз ушуну баштайбыз азыр мусороперерабатывающий сортировочный курабыз азыр алты миллиондон ашык бизде каралган ә, ә, экен евро ошону менен куруп баштайбыз калганына биздин өкмөт дагы жардам берем деди эң биринчи маселелер экинчи бир маселе савалочный полигонду жасап курушубуз керек себеби өзүңүздөр ал жерде өткөндө биздин журналисттер блогерлер барып ошол жерден тартты көргөздү даже ошо биологический отходдор дагы ошол жерден барып захоронение болуп анан кийин ал машина кирген машинелер ошол жерде дөңгөлөктөрүн дезинфекция кылбай кайта шаардын ичине инфекцияны алып келип бул өтө так маселе мен муну биздин ошол комиссиянын мүчөсү министерство мчскедин мчс, МЧС министрлиги да ошол жерде комиссиянын мүчөсү экен экология министрлиги ошол жерде комиссиянын мүчөсү экен айттым ошол замдары качты ошо министрлерге айтышыбыз керек бул деген действительно де чрезвычайный ситуациядагы статьяны карасак болот экология деген көп маселелер боюнча экология международный организациялардан ә, акча келип атат алар да көңүл бурушубуз керек бул жалаң эле бишкектин маселеси эмес бул деги эле ә, кыргызстандын борбору баарыбызга ә, тийиштүү маселе бужерде баардык региондордон адамдар келет эгер кудайыз сактасын ушу инфекцияны шаарга киргизбей эң биринчи этапта биз ошол жерде дезобработка кылып кирген чыккан машинелерди постту коюп дөңгөлөктөрүн обработка кылып анан шаарга киргизишкен бул бир айдын ичинде кудай буюрса биз карап чечели деп атабыз муну чечип анан калганын сортировочныйды куруп баштайлы деп атабыз тендер объявить этебиз жакын аранын ичинде бир айда тендерибиз бүтсө мына ушул маселеге мен көбүрөөк көңүл буруп атам ушул маселени сөзсүз чечишибиз керек эми пробка мына бізден баарыбыз тең шаарда жашайбыз транспортный проблема пробка маселеси шаарда өтө чоң ушул пробка транспортный пробка маселесин чечишибиз керек муну чечиш үчүн бул научный подход болуш керек да бул транспортный потокту полностью изучать этиш керек мун үчүн муну негизинде союз убагында целый институттар иштечи да ушул транспортный потокту определить этип кантип чечүүнүн Біз ушул жөнді даы конкретті иш шараларды мен даярдап атам эң биринчилерден жанагы биздин жанагы кээ бирки жерлерде мына мадина базарынын үстүндө надземный переходторду кылды да жана биз повороттордон бурулуп атканда пешеходтор бизди кармап калат дагы машинебиз ошол пробка болуп эки үч машина өтөт да калганыбызда туруп калып пробканын эң бир причинасы причинасын биз карап атабыз бул бир маселе азыр бир техниканы таптык подземный переходторду көбөйтөлү деп атабыз бир канчасын салалы мисалы үчүн ош базарын алалы могу баардык көчөлөрдө советский горькийди алалы көп көчөлөрдө подземныйеход анан мурдакы азыр жаңы технологиянын заманы да мурда деген биз ошол жерди перекрестканы курчап жаап салып анан жарым жыл бир жыл казылып жата берчү да биз андай кылбайбыз мен муну бир шаарлардан көргөм азыр ошол техниканы биз таптык бул шаар жабылбайт ошол перекрестка жабылбайт бул жердин астынан казып асфальтты да бузбайт жердин астынан туннелдей кылып казып туруп тиягынан чыгат дагы биз бүтүрүп койсок эч кандай шаарга дагы мындай неудобство жаратпайт ошол техниканы биз таап лицензиясы бар экен ушундай техниканы биз азыр алдырып ушунун үстүндө иштеп атабыз ушундай подземный переходтордын бир канчасын жасаш керек биз азыр кайсы жерге жасайбыз деп сунушубузду бердик анын баасы канча болот экен кандай кылабыз десек ошонун баарын эсеп счетубузду жүргүзүп атабыз буюрса бул чоң чоң шаарларда ушундай подземный переходторду жаңы касган жаңы технологиядагы оборудование техникалар бар ушуну алып келсек деп атабыз андан кийин парковка маселеси мына биз жолду канчалык чоңойтконубуз менен эки капталына машинанын баары эки толтуруп коюп атат да баягы эле бир машина өтө турган дагы пробканы жаратып атат да ошон үчүн биз жердин астына бир 3 уровеньде 4 этаж 4 этаж 3-4 уровеньде паркингтерді, үстіне 4-5 этаж паркингтерді борбор жаққа куралы деп Бұл бул мына азыр мен Мен...ilim... мен келг совет безопасностын чечими болгон екен, заправкалар үйлөргөгө жакын нормаға соответствоват этпейт деген маселе көтерілген. мен ушу газпромдун жетекчиси менен азыр башкалар Біз ошо жерден заправкаларды сыртқа чыгаралы дедик заправканы сыртқа шығарып, эми алар бизнес алар бизнеске дагы біз жол түзөлү деген биздин оюбуз бар бизнеске біз шарт түс беріш керек барьерлерді алышыбыз керек ошон үчүн биз аларга сунуштап атабыз силер ошол заправканы алгыла шаардын борборунан сыртқа чыгаргыла ошол жерге многояростный подземный надземный паркингтерди кургула деп атабыз биз ошондо баягы жолдун барын пробка кылып турган машинелердин барын тең ошол жерге киргизели деп атабыз паркинг маселесин биз чечпесек пробка менен биз күрөшө албайбыз да мына ушул маселенин үстүндө иштеп атабыз буюрса алар бизди түшүнүк менен кабыл алып биз переговор жүргүздүк алар в принципе макул болушуп атат мына борбордогу заправкалар сыртка сір, чыгарып ошол жерге подземный надземный паркингтерди куралы деп атабыз современный бул дагы бир жолу да ушул пробка менен күрөштүн андан кийин чоң автобустар чоң автобустар боюнча мына транспорт маселесин өзүңүздөр билесиздер Біз азыр азиатский банк развитиядан 120 жыйырма электроавтобустарды алып келебиз деп қол қойылып, жақын арада біз ушул маселе чечилип қалды. 120 электро автобустарды алып келебиз анан өзүбүз бюджеттен бир жарым миллиард сом кечээ күнү эле бул маселе такталдык минскийден белоруссиядан дагы керек республиканский бюджет дагы бир бир жарым миллиард сом акча беребиз деди ошону менен бир ар жак бир жак алты жүз жети жүз автобус алып келишибиз керек бул жылдын аягына чейин боло турган нерселерди айтып атам андан кийин бул автобустарды эмне кылышыбыз керек автобустарды биздин оюбуз боюнча азыр изучать этип карап атабыз шаардын борбор жагына дизель менен жүргөн автобустарды кое бербейбиз микро автобустарды кое бербейбиз бул жерде электро автобустар анан газ менен жүрө турган чоң автобустарды борбор жакты бир кольцо кылсак деп ойлоп атабыз эми биздин азыр планыбыз ушундай азыр специалисттер иштеп атат мисалы үчүн акунбаева тияк нары жактагы правда болобу же ана чолпон атинский биягы молодая гвардия ошону бир кольцо кылып же болбосо эки направление дагы бир вариант каралып атат эки түп түз жүрө турган маршруттар без светофор менен түп югтан западқа допустим екі направление чоң менен жүргүзсөк или западтан востокко карай эки направление түп түз жүрө турган маршруттарды кое берсек даг эки багытты карап атабыз ушул ушундай иш чаралар менен пробка маселесин чечсек деп ойлоп атабыз анан жанагы жолдун жээгине коюп койгон парковка кылганда мындай туурасынан коюп коюп атпайбы ал жаап калып атат андай болбойт мындан кийин только мындайынан коет параллельно узунунан коет калганын биз азыр гаи менен отработка кылабыз да калган машинени койдурбашыбыз керек биз канчалык жолду чоңойткон сайын ошончолук парковка менен тосуп коюп атабыз да муну биз чече албайбыз ошон үчүн ушундай тартиптер биринчи ошол машине парковать эте тургандарга шарт түзүп берели анан кийин жана паркингтерди куралы моундай кылып линияларын чийип берели анан ошондо биз пробка маселесин дагы чечсек деген ойлорубуз бар анан мунугу биз эми бишкек шаарыбыз өтө деле чоң шаар эмес да E, мен өзім дағы жөө басканды жакшы көрөм күнүгө мен бир 7-8 километрден жөө басам мен ушуну сунуштайт біздің биздин шаарлыктар жөө жүргөндү керек бирок жөө жүрөйүн десе біздің тротуарлары ошого шарты жоқта да баса албайсың брусчаткабыз бар езіліп қалған уңкур чуңкур анан кейін тротуарларыбыз лужа болып қалады су болып калат мындай басышка да мүмкүн эмес да үчүн тротуарларды мынагу правда жибек жолу молодая гвардия горький ушул квадратты толугу менен биз тротуарлы жасап чыгабыз ушул тротуарларды жарымы велосипедный велосипед менен жүрө турган жарымы пешеходтор жүрө турган тротуар маселесине өтө көңүл бурабыз азыр бир эки үч күн болду мен сүйлөштүм бир завод менен сүйлөшүп атабыз асфальт салабыз брусчаткадан бир аз биз бул жолу мындай көп кетип асфальтка асфальт кылсакпы деп ойлоп атабыз себеби брусчатканы да көрүп атабыз брусчатка бир үч төрт жылдан кийин брусчаткабыз баар эзилип калып атат качествосу жок болуп атат да ошон үчүн асфальт биринчиден велосипед жүргөнгө да удобный элдерге да удобный негизи асфальт анан бат да бүтөт анан асфальттын дагы качественный асфальт крупный зернистый жакшы асфальттар бар ошону тротуарлар бардюру менен ушу асфальттарды салалы деген оюбуз бар мына бир нерсени бардык жерде жасайм жардык жерде бүтүрөм деген бирок чекесинен башташыбыз керек муну баштабасак болбойт биз ошондой конкретный пландарды жазып программага киргизип атабыз шаардык кеңештердин депутаттары менен да мен сүйлөштүм болгон нерсени ачык айтып атам мындай экономический ситуация мындай болуп аткан кезде барын мен бүтүрүп коем барын жасайм дегенде мен таптакыр алыспын. ал үчүн биздин эл дагы шаардыктар дагы ошого бир мындай туура көз караш менен караш керек да мына тазалык маселесинде болобу же озеленение маселесинде болобу ушуга дагы биздин бишкектиктер кайдыгер карабаш керек алар дагы жапырт киришишибиз керек мына субботник өткөзүп атабыз жашылдандыруу маселеси дагы бир маселе бул жашылдандыруу маселесине мен өтө көңүл бурайын деп атам биз баягы бишкекти фрунзе илгерки фрунзедей кылып жашыл шаарга айландырсак деген ой тилек бар бирок быйыл жүз миң бак тигебиз деп атабыз да биз бакты тигебиз бакты тиккенден кийин ошо бак өсүш керек да муну поливти чечиш керек мына суу тартыш болуп атат да азыр изучайть этип бүттүк мына мен иштеп атканыма эки жуманын жүзү болуп калды мен келгенде эле өзүм ушу ойлоп жүргөн ушу шаар оңолсо деген ниет кылып жүргөн ойлорум бар болчу анан ушу озеленение маселесине биз көңүл бурушубуз керек биз бак деп эле бактын баарын тиге бербешибиз керек биз көрүп атпайлыкпы бактын дагы сортуна карап бизге кандай шартта кээ бирки бактар бар мындай илгери тигилип калган бактар да муну эми жаңыртышыбыз керек да жаңыртып анан кийин полив маселеси эң биринчи бак тигиштен мурда полив маселесин чечиш керек сугаруу маселесин чечиш керек да биз мындай деген планга коюп атабыз темир жолдон өйдө арык менен сугарыш керек деген нерсеге токтодук себеби деген темир жолдон өйдө арык менен сугарсак мүмкүнчүлүк бар темир жолдон ылдый скважина менен сугаралы деп капельный орошениеге өтөлү деп атабыз турба менен мен чоң чоң компаниялар менен да сүйлөштүм труба чыгарган ошо капельный орошение менен заниматься эткен чоң чоң компаниялар бар алардын жетекчилери менен мен сүйлөштүм анан скважиналарды биз казабыз баягы иштебей калган темир жолдон ылдый биз скважинага расчет кылышыбыз керек ушу эки багытта мен мындай маселени биздин службаларга айтып атам биздин региондордо областтарда миңдеген гектарларды ә, суу менен камсыз кылып поливать этип атабыз да эми бишкек шаарыбызды суу менен камсыз кылбасак анда кандай биз өнүгөбүз чөлдө дагы суу су менен камсызп бактарды өстүрүп атпайбы бизге бул нерсени просто көңүл бурулбай ә, бұға анча маани берген эмеспиз да бирок буга маани беришибиз керек мына бак тигип тем деген ә, тооду сактоо экосистеманы сактоо жылы болып атат да ошон үчүн муну жөн эле бир компанияга айландырып койбой биз азыр ар бир министрликтер болобу ар бир кээ бирки жарандар да келип атат мен беш жүз бак берейин беш миң бак берейин тигели деп атт биз азыр ошонун баарын списогун тиктик бакты тигип ошону тигип эле коюш максат эмес ошону аягына чейин контролдош керек биз кээ бирки министрликтер ведомство мына жогорку кеңештен да келишти бизге ушу бир каерд болсо бизди бак участокту бергиле ушул жерге бакты кели аягына чейин карап берели деп атат да бул жакшы идея да мына баардык баардыгыбыз ушундай мамиле кылсак үйүбүздүн тегерегине иштеген компаниябыздын же министрликтин тегерегине ушундай мамиле кылсак анан шаарыбыз жашыл шаарга айланат да дагы бир айтып кетейин деген нерсе монгу погоданыга карап эле күтүп турабыз биз мынау шаардын өткөндө бир мен инвестор менен сүйлөшүп калсам айтты Мишкек шаары жакшы шаар экен дейт элдер жакшы дейт элдер мындай гостеприимный жакшы шаар экен бирок силер ушу монагу шаардын ичиндеги зданиялардын сыртын такыр карабайт экенсиңер да туп туура да мына манас көчөсүн карап көрсөңөр бул эми правительственный көчө башканы айтпай эле коелу ошол жерде эки этаж зданиялар бар сыртында фасадын карап көрсөңүздөр биринчи этажында бар тең обменкасы бар басқасы бар басқа башка сцвет менен боелгон үстүнүн баары тең штукатуркасы түшіп турат мындай қараш керек де фасадты мен азыр архитектура ар бир райондун акими ар көчө менен кыдырып өтөт ким красный линияга чыгып кеткен биринчи этажына фасадтын чечимин берет момундай свет менен жасалыш керек биринчи этаж жана коммерческий объекттер үстү ошолордун эсебинен үстү фасадты жасаш керек биз ошондой милдеттендирип атабыз бірақ ошол коммерческий организациялар даг бұға каршы эмес чынында эми тұрған турган өзү турган өзүн сыйлаган адам жоқ дегенде өзінің отырған офисін, аның үстінде тұрған көп болсо бір эки этаж екен. ал өтө көп деле акча эмес а фасадный архитектор берет ошон менен құдай буюрса жакында баштайбыз мына күндүн эле жылыганын күтүп отурабыз Бұл фасад маселесин үйлердің офистердин сырттарын оңдоо маселесин дагы биз коюп атабыз анан кабинет министровге дагы мен кайрылдым акылбек үсөнбековичке мына биздин бишкек шаарында турган министрликтердин зданиясын карап көрүңүздөр эми мына мвд СМБ, көп ушундай чоң министрликтер сырттарын жазады, тегерек четин жасады жогорку сот мына ушундай эми кээ бирки министрликтерди карасаңыздар астындағы астындагы и здания отурган зданиясын да карап көрсөңүздөр эми буларга да айтып, мен официально мэриянын атынан мен кат менен кайрылдым ушу өзүңүздөрдүн эшигиңердин астын жашылдандыруу эшиктин астын порядок кылуу зданиянын сыртын оңдоо себеби бишкек шаарынын архитектурный облигин биз оңошубуз керек да анан ошолорго да мен кайрылдым ар бирине кат менен кайрылдык анан бул бир маселе экинчи маселе чоң чоң биздин бизнесмендерге де кайрылып атам бир канчасы менен сүйлөштүм да айтты біз жардам берели деді. Біз бизнеске жардам беришибиз керек бизнести колдошубуз керек менин принцибим мындай баяғы бизнесмендер чиновниктерге келип уруксат кагазын ала албай чуркап жүрбөш керек бул бұл биздин внутренний инвесторлор тескерисинче чиновниктер биз бизнеске барышыбыз керек себеби алар иштеп атат жумушчу ору мененкам камсыз кылышып атат анан налог төлөп атат а биз аларга мына государственный частный партнерство деген принцип ушундай да биз ошондо гана бизнес менен общий баягы улуу болуп чоң болуп чоңдугубузду көргөзбөй биз партнер болушубуз керек мен бир чоң чоң компаниялардын жетекчилер менен жолугуп ушундай сөзүмдү айтып атам закон ченемдүү бюрократический барьерди азайтып туруп бизнеске жол ачышыбыз керек мурда бир көп мына жер маселесинде арендага алып же выкуп боюнча моратория киргизип коюшкан экен мына азыр жогорку кене, шаардык кеңештин депутаттары менен сүйлөштүм ушул өзүмдүн оюмду айттым алар колдоду моратория деген токтотуш керек жолду ачышыбыз керек да биз бүгүн мына миллиондогон биздин мигранттар сыртта жүрөт аларга жумушчу ордун түзүшүбүз керек да эгер биз бизнести біз дагы кызып койсок бизнес деген сыртка чыгат да чехияга үй курам дегени бар чехияга бар иштейм америкага кеткен егер эгер биз бул жерден шарт түзүп берсек ошол биздин ички инвесторлорубуз бизде иштеп биздин шаарды жардам бериш керек кайсы жерде бизнеске жакшы шарт түзсө бизнес ошол жерге келет мен мэр катары оюм ушундай бизнеске биз шарт түзүшүбүз керек жанагындай жөнү жок текшерүүдөн биз арылышыбыз керек тең ата сүйлөшүш керек бизнес менен биз ошондо гана аларга сый мамиле кылышыбыз керек дагы бир нерсе сиздерден мен суранаарым мына бизде мындай да кээ бирки бизнесмендер чынында эле мамлекетке көп жардам берет да бирок ошол бизнесмендердин жетекчилер ошол бизнестин аты атабай эл билбейт мисалы үчүн жакшы нерсени кылган мамлекетке жардам берген ма, биз ошолордун атын биз айтып турушубуз керек мына мынабу компания мондай моундай иштерди жазады рахматыбызды айтып чагылдырып айтып турушубуз керек да мына биз мына кээ кезде мына мен буга чейин бизнесте жүрдүм ковид болду ар кандай ситуацияларболу мен акча которуп коем же бир нерсени жасайм менин атымды бир киши атап да койгон жок жок дегенде мына сиздердин жардамыңыздар менен ошол кишилердин бишкек шаарында кайсы компания кайсы бизнесмен бишкек шаарына жардам берсе ошолорду биз атайбыз ошолорду чыкырабыз ошолорду майрамдарда сыйлайбыз ошолордун кылган ишин белгилеп эл билиш керек да муну анан бизнес деле кээ бири кезде жардам берип анан анын аты билинбей калса кээ бирки бизде популисттер да көп да кичинекей иш кылып койсо аны он эсе көбөйтүп айтат скромный өзүнүн ишин билген чоң чоң бизнесмендер бар мен аттарын атабайын ошолорго биз мындай чогуу иштегенге чакырып партнер кылып алышыбыз керек ошондо гана биз шаарыбызды оңойбуз деп ойлоймун да анан могу жер маселеси боюнча да менин ойлорум бар жер маселеси мына азыр президентибиз айтпадыбы биринчи апрелге чейин жанагы закондошулбай келген жерлердин баарын чечиш керек деди муну айтылды бул чечилиш керек маселе жок обсуждение болбойт бирок ошол жерде дагы азыр биз этап этап менен ошо биринчи апрелге чейин бүтүрөлү деп атабыз биз аны үч этапка бөлдүк биринчи эч кандай маселе жок баягы өкмөттүн токтомуна ылайык бир категорияны берип даярдапбш берип атабыз берип чечип атабыз экинчи баягы закондордон мындай разночитение болуп калган маселелер бар ал эки экинчи группага бөлдүк үчүнчү жагы бар эми систематический ушул муну бизнеске айландырып алган жагдайлар да кездешип да көп келип атат ошон үчүн ушул үчүнчү категорияны да караш керек эми кыйналып жүргөн адамдар кеп маселесин чечиш керек алар бала бакчага мектепке справкаларын баарын алышы керек да бирок ошолордун аркасында турган адамдар да бар мен ачык айтып коеюн мунун баары тең закон ченемдүү болуш керек ошон үчүн мен дагы жанагы күч структурасына да өткөндө чогулуп айттым биз жардам берелик бирок чынында эле ошол закон ченемдүү кыйналып законду адамдар бар күтіп, эч қылбай кылбай жүргөн адам мына ушулардын бірінші чечелик анан арқасында тұрып мындай кылалы тигиндей кылалы деп законду бузгандарга бір закон ченемдүү карайлы деген оюбуз бар да анан дағы бир мынгу мынау манас көчөсүн жанагы биздин кабелдердин баары тең эле ачык ачык турат да видти бузуп атат да бул дагы биз азыр ушунун үстүндө да иштеп атабыз биздин ошону бир кабель канал кылып ошол эле мегаком ошол эле телекомдорго бир канал кылып койсок биз ошону мына государственный частный партнерство деп атабыз ошол канал жасаса ошолор акчасына биз ошол жерди бөлүп беребиз зато биздин опораларда жанагындай кылып видти бузуп турган проводдорду алабыз буюрса ошол иш чараны да жердин асты менен кылабыз дагы мындай болуп турбаш керек айылдагыдай болупчу шаарда болу анан ушундай бир топ нерселерди в основном ушундай маселелердин үстүндө иштеп атабыз бул маселени биздин шаардыктар билиш керек келип алып эле мына мунун баарын эртең бүтүрүп коем эртең чечип коем дегенден алыспыз же болбосо бир абстрактный нерсени айткандан да туура эмес бирок шаарлыктарга баардык нерсе ачык айкын болот мына моуну бүтүрөбүз деп біз алты бағытты біз тандап алдық. ушу алты багытты бүтүрүп элибиз ошону көрсе, мына бүгін быйыл алты бағытты тандап алсақ, кудай буюрса эмки жыл да мындай алты жети бағыт тандап алып біз ошентип жылышыбыз керек дагы бишкек шаарын жашыл элдер эс ала турган шаарга айландырыш керек дагы нар жағында чоң проекттер бар Негізінде біз ушул бішкек шаарын мен жеке ойым как административный центр қатары реконструкциякылып оңдоп сактап калышыбыз керек біз биз келечекте өз үшін карап чыгышыбыз керек биз өйдө карайбыз өзбүзбү же батышты карайбы сокулукту қарай же кантты карайбызүзбү деген бұл келечектин маселеси Біз азыр жаңы генпланды разработка кылабыз ошондо биз баарын тактап элге айтышыбыз керек мына биздин келечек ушундайот бул себеби бул транспорт маселесинд чечкен да мына жаңы конуштарды айтайын кээ бирки жаңы конуштандарда бизге көп суроолорду беришет жаңы конуштар центр жакты эле жасай бересиңерби жаңы конуштарды эмне үчүн карабайсыңар деп мына биздин мына он беш мектеп курулат быйыл бүр, буюрса он беш мектеп жаңы технология менен курулган жатат бул баягы Әмеменен металл конструкция менен, азыр балықшы да бұйырса екін чапырылды шо заводтың ашылышы олады, бізден әлі өзі үстін ғырғыз балдардың инвесторлар келіп, өз жерге завод ашылышы олады, екін чапырылды деп мен ұқтым. Ошол жерде жаңы технология. Ошол менен біз 15 школды құршу керек. Ошоның 60% жаңы қоныштарды. 60%. Жолдың 60%-ті жаңы конуштарда жана екінші фаза біз қытайский грант құрып куруп атпайлыкпы ошонун алтымыш процент жаңы конуштарда жашылдандыруунун алтымыш проценти ошон үчүн биз жаңы конуштарга наоборот көбүрөөк көңүл буруп атабыз да чын эле эми биз даже биз жаңы конуш дегенден кетип бул шаар да бул шаар деп эле кийин ушуга аралашып шаар менен бирдей шартта жашаш керек алар дагы

ошон үчүн жаңы конуштук биздин шаардыктарга да айткым келет эле биз колубуздан келишинче баардыгын удельный веси көбүрөөк ушу жаңы конуштарга да бирок борборду да оңошубуз керек да борбордо дагы бизге коноктор келет шаарыбыздын бара турган көрө турган таза жашыл шаар болушуна борборду доңошубуз бул баарыбыз бишкек шаары деген биздин мамлекеттин лицосу